Саламатсыңар бы? Мына бүгүн биз Борбордук стадионунда турабыз. Кудай буйурса, Борбордук стадионунун реконструкция иштери жүрүп жатат азыркы күндө. Бул жерден мен артымда турган трибуна толук кандуу жаңырат. Бул жерге жаңы скамейкаларды, заманбап скамейкаларды коёбуз. Андан сырткары ушу трибунанын өзүнүн дагы бетондордун эскилиги жетип калган экен. Ошол подошвасы да полностью жаңырып, кегерек чети капиталдык ремонттон өтүп атат. Андан сырткары ушул беговой дорожка, чукай турчу дорожканын дагы бүгүн күндө немесин сыйрып, полностью основаниясынан бери дорожканын өзүн да сыйрып, жаңы дорожка төшөгөн жатабыз. Кудай буйурса ушу ойлоп атабыз, где-то бир суук түшкүчөктө бир ноябрдын 15-20-ларына чейин иштерди толук бүтүрөбүз.